Ta Kia qanday bu? Kia Rey ya. Kia Rey satılarken dostlar. Şundanday. Sonun çoğun maşına kendi. Elektrokarga oşayıp. Так, маалыматтарымды калтырайын. 2012 жылкы машина 720 000 сом сурашып атат. Номер телефонуну пауза кылып көрсөңөр болот. Объёму 1 болот экен, а? 1 экен да объём. Матиз менен бирдей жайт экен да эми. Расход. Матиздан амал жайт экен. Комплектациясы достор, полный фарш. Салондорун көрсөтүп коём мен. Бул жакта баягы антискольжениясы бар, мультируль. Блютузу бар экен да? Bluetooth'u var eken подключение. AUX USB на мультимедиа диск кам бар экен достор. Калган диск кулам дегендерге диск. Бой салон аябай кең экен, да? Өзү кичинекей көрүнгөн. Мо балат экен достор. Мо үстүмдө азыр мен мына айнекти мындай кылдым да. Бир кол койсом ам жетпейт экен да. Ушундай балат машина экен. Кожаный салон достор, ичи кеңир. Bu arkaya bemal bata turgan çoğun çoğun adamlardan bata etken ardına. Salonunu körsettim. Bu boyu kanday olsa gerek 1.80 mi? 1.70 1.80'e jakın kene boyu. Maşinanın boyu 1.80 kene dostlar. Çoğun maşina körünötken. Bu ardından karanızlar buna. Amin oturup körsetayım mı özüm atayına? Oh oh muan karap koymuş. Kanınca meste turat. Динелар лидеровка болот, алды арка. Жатып турат дең, ха. Алдыга артыга жылдырсаңар болот мынака. Мына достор. Ошондо багажник ам басып бушап калат экен да. Мындай болуп. Состояние сезон сонун экен, а? Так, багажнигин тартабыз азыр. Таза машина экен. Багажниги ам кеңир, матизде экен да. Мон жилдирип жаткырып койсоңуз ам болот экен, багажник чоңураак багажник керек болсо. Достор. Машина Жалалабад шаарында турат экен. Көрүшүп буну баягы соодосун кылса боло турган. Kia Кореядан качан келген бул? 2014 келген экен достор, Кореядан. 2014 келген. Эшиктери чоо. Мынаны. Бул жакта эшиги шундай ачылат. Стойкасы жок болот экен достор. Наркы беттен отдельно эки эшик болсо, бул бетте бир эшик болот экен. Чоң мындай. Эшигинин ачылышын көрүп атасыңар. Бая чыкканы, чоң адамдарды ташыганы, атам, апамга алып берем дегендерге аябай сонун унай экен да достор. Состояниясы таза, жылы жаңы 2012 жылкы. Так, мотору бир мотор. Запчасттан кандай экен? Запчасттары бар. Проблема жок а запчасттан? Мына достор, сага. Каппа донс мотор экен достор, 12 клапан. Бүгүн камп беребиз да дагы. Машинанын үстүндө сүйлөшсө. 720 000 сурап атат, кеми бар достор. Машинанын үстүндө туруп, реальный покупатель менен сүйлөшүп, мен нормальный цена кылып берем дейт. Дагы бир жолу номерин калтырып атам бул баланын достор. 999-17-17-45 экен достор. Так, бул машинанын да бул ээсинин экинчи машинасы бар экен бул жакта. Бул Lacetti. Универсал Lacetti достор. Бундагы газ бензини бар. 2007 жылкы 1.6 объём, 500 000 сом сурашып атат. Номери бирдей эле берким мен. Бундагы азыр мен сиздерге көрсөтүп өтүп кетейин жалаңына. Алды болсун. Эки передний стеклосу, стеклоподъёмнигі бар. Так. Салону таза экен бирок. Чукол салынган. Бул жактарын көрсөңүз болот. Мультимедиасы жайында. Салонда. Болуп астында көргүлө таптаза айдалган. Карап минген машина экен да бул. Карап минген машина. Артындан да көрсөтүп коеюн. Универсал машина керек болсо, достор. 500 000 сом суралып атат машина. Кеми бар дагы. Сүйлөшүп бунда алып кетсеңер болот. Бул дагы Жалалабад шаарында. Капотту ачалы жүрүм, капотту көрсөтөбүз. Моторун. Бул чекеси иши жокпу? Мына иши жок экен достор, көрсөтпө. Бул бетинден көрсөтпөпсүң. Иши жок экен. Чыны краскасы тунук экен. Мындай бир жерге мынаны кылып коюш керек деген иши жок. Так, 16 клапан мотор, ETH'ден экен достор.
Hayavay, расходу аз мотор шул. 500 000 сурат алабыз, а? Бундагы кемип беребиз, а? Келип, машинанын үстүндө сүйлөшсө. Шундай, достор, эки машина сатылат. Номер телефондорумду мен дагы видеонун астыга жазып коём, колдон келгенче. Шуну сүйлөшүп, алып кетсеңер болот экен да, достор.